Жөпөр коюнча кырша суроо кырша жөпөр коюм. Бардыңыздар билгендей интернет маалымат булактарынан үстүздөө жылдын 26 январында Бишкек шаарындагы ТЭЦтин айланасындагы түзүлгөн кырдаал боюнча башкы прокуратура, республиканын башкы прокуратурасы кылмыш ишин козгогон Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 316 статьясына шалаакылык менен. Бул кылмыш ишин болсо Кыргыз Республикасынын мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин башкы тергөө башкармалыгына жиберген. Азыр алар тергеп жатышат. Анан өзүңөр баарыңар билесиңиз, массалык маалымат каражаттарында интернет публикациялар эмелер чыгып атат, жарыялар чыгып атат. Азыр ал иштин алкагында дагы башка иштер козголуп атат. Күнөөлүү адамдар жоопко тартылып атат. Ал боюнча азыр мен көп суроолорго жооп бере албайм, бул азыр тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн азыр тергөө жүрүп атат. Бирок мен силерге бир айтып коеюн, бул кылмыш иши козголгондо, мисалы 316 менен козголду, эгерде кылмыш ишин тергеп атканда дагы башка кылмыштын белгилери байкалса, анда бул жактан материал өзүнчө өндүрүшкө бөлүнүп, ага юридикалык баа берилип, иш козголуп туруп, тергелет да эң анда бүт иштер кошулуп туруп, анан сотко жиберилет.